Рахмат жалпың, ағайын, минтип алаканда чапканга. Азыраак элдер болсоң да, акынды күтүп жатканга. Мына жаңы жылдын алдында жашкары бир топ өнөрпоз кайрадан болдук сахнаңда. Мына 8 айдан бери карай секиге келбей мен далай. 9 айдан бери карай бул жерге топтолуп келбей эл далай. Анча мынча болду окшойт. Чычкан жылы кичине вирусу менен болду окшойт. Чычкан деген ошондой оору, тумоо топтолот. Буйрусаң, уй жылы келе жатпайбы, ак кирсе баары жок болот. Илгеркиң ата бабам айткандай, уйдун пейли кең болот. Уйдун сүтүн ойлосоң, эне сүтүнөн кийинкиң эл журтума дем болот. Зыяны жок уйдун да, кайсы жагын карасаң. Мына сиздерге концерт берсек деп, улуттук филармонияң уюшуп турат жанатан. Бизден айтып сөздү берелиң, атайын көптөн бери самасаң. Мына улуттук филармония Камбархан тобу баш болуп, Акмарал тобу төш болуп, сиздер менен ошентип көрүппөгөнгө, көрүшпөгөнгө көп болуп, сиздерди көрүп көз тоюп, ас болсо да эл деген илгериң эстебес аке келгенден эки киши болсо да эрги бирда берчи эле, жети киши болсо да жели бирдай берчи эле. Эл болсо да үлкөндөй, казакчаң айтсак, үркөрдөй. Элдин азында эмес, сазында. Сөз баалаган, кеп сүйгөн элдер келсе кашыңда, ошонун өзүң асылба. Кандай адам болсо да, улуттук баалуу өнөрдү баалагандар келишсе, баа берип сөзгө акынга каалагандар келишсе, максат ошол жагы. Негизгиңе эми максат үкөм экөөбүз баштай турган болдукпу, бабалардын сөзүнөн таштай турган болдукпу? Балекет, пандемиябыз баарына салды кордукту. Антсе дагы да карачы, жаңы жылдын алдында жашымеге жалпы келген дозалмында эмесе, жалпың туугандар, бул өнөр деген ойлосоң, кандай учур болсо да, кандай заман болсо да, кандай дар болсо да, эң өнөрпоздор кандай жерде болсо да, күүлөрүн ошол чагышкан, күлүп элдер алышкан, аты гүл согуш маалында, кечээки кан майдандын сабында, атүгүл майдан маалында, улуу согуш айталаасы жанында, кечээкиң атадай аталар баш болуп, өмүр калып мыскалдар, небир өнөрпоздору топтолуп, ошондон эй аскерлердин көңүлүн ачыбырдап келишкен, океандай ургуштап, ташыбырдап беришкен, кандай заман болсо да калкка концерт беришкен. Биз эми көптөн бери койбосок, өзүңөрдүң ойлосок, бүгүн ырдай турган чак келди. Башындан акындар атадан калган салт менен, улуудан калган нарк менен учурашып, куттуктап, ырдап кеткин деп Кутман Алиев анан Максаттың ушул жерге алып келди. Анда эмесе, максатым акындыкта жакшатың, бир четиң ошол обончу элге билинип калган баласың, аркы жагын эмесең, ой, Максат иним жамасын. Арбаңыздар, мекендеш, улуу эл тоодой кебелбес, а бийиктигиң, туугандар, Памирдей жең эбелбес. Кадырлуу элди көргөндө ачылып бара жатабыз. Агамдын артынан кийин ырдап чачылып бара жатабыз. Сагынып калган турбайбы, агам, качырып бара жатасыз. Оозубуздун аңырдай ачырып бара жатасыз. Амансыздарбың, эл журтум? Жаңы жылыңар кут болсун. Төрүңдө бакыт ойноп, бир жакшылыгыңар жуп болсун. Келген элдин бардыгы анда керемет кепке кунт койсун. Оорудан алыс бололу, айтканда кептин оболу. Журтубуз дайым болсо экен ак батаган орону. Агамдын азыр көргөнүм, а баягыдай өңдөрүң ойдогудай быйыл да болуп калган экенсиз. Бир жыл сизди көрбөдүм, токол алган байлардай толуп калган экенсиз. Аккан суунун өзүндөй тазарып калган экенсиз. Аялдарга көп жагып агарып калган экенсиз. Жаңы эле үйлөнгөн ак сакалдай жашарып калган экенсиз. Ардактуу устат бекемсиз, мен үчүн дайым сыйлуусуз. Кагылайын, туугандар, мезгилдер өтөт турбайбы, ойлосоң ычы кыйырсыз. Сиздерди сагынып келген кезибиз, концерт жакшы болсун деп жалынып келген кезибиз. Амансыздарбы, мекендеш? Баардыгыңарды көргөнгө багынып келген кезибиз. Бир жыл боюң ырдабай, бул жерден ойноп жыргабай буулугуп калган чагыбыз. Сагынган тураң эл журтум, олтурган эл журт баарыңыз, анда сагыныч деген тарасын эң алакан тегиз чабыңыз. Кагылайын, туугандар, бекем болуп жаныбыз, сый урматтын үстүндө бололу тегиз баарыбыз. Амандык менен топ жарып аттана берсин калкыбыз. Кыргызстанга буйруса дөөлөт бакыт келсе экен, Теңирим өзү берсе экен, Ала Тоо бакыт келсе экен, Аллабыз өзү берсе экен. Кыйырды эңген кыргызым бул карантинди жеңсе экен, көк бөрүдөй эңсе экен. Кагылайын, туугандар, жүзүңөрдү көргөнгө сүйүнүп турам ичиммен. Жакшынакай кептерде жаадыралы тилимден. Агайын, тууган эл журтум, жаңы жылдын өзүндө жаңыралы дилиңден. Буйруса уй жылы мында келатат, агабыз урматтап дагы кеп айтат. Эркегиндей сыйры жыл айбаттуу жылдан болсо экен, ургачысындай сыйыр жыл каймактуу жылдан болсо экен. Жакшылыгы болсун деп чараган агың толсо экен. Аталар менен апалар балдарынан сый көрүп, жакшылыктуу жыл көрүп, төрдөң эсен болгула. Агайын, тууган эл журтум, жеткирсин тазаң оюңа. Кошулалы, туугандар, өсүшкөн өлкө жолуна. Нечендеген дүйнөнүн алдыга чыккан тобуна. Буйруса бир байрактын түбүнө байланып жашап жүрөлү. Ушул тоодон улардай айланып жашап жүрөлү. Кыргызстан деп соксо экен келген элдин жүрөгү, чайпалбасын дайыма мекендештердин түнөгү. Буйруса шайлоо деген болот дейт, ага да көңүл бөрөлү. Өлкөбүз өссүн дүркүрөбөй, бар нерсеге көнөлү. Буйруса жакшысы бизге келсе экен, жараткан өзү берсе экен. Кагылайын, кыргызым, ооматтуу өзү көрсө экен. Башка элден эмненген, жериң болсо жайкалган, элиң болсо байкалган. Тарыхтан ошол чынында таасын айтсаң кайтарган. Баскан жериң барандуу, бардык ишиң жарандуу. Мыктылар өскөн кыргыздан, ошол жагын айталы. Хан Манас баскан. Баркыбыз деги байкалуу, Барысбектен бери карай кадырыбыз жайкалуу. Нечендер чыккан кыргыздан мекенди болгон кайтаруу. 30 жылдан бери карай жолго жакшы түзө албай, жол коргонун күтө албай же бирибизге түтө албай, кагылайын, туугандар, же бири бирибизди түртө албай, улам жылмышып бара жатабыз. Бирок өйдөнү көздөй өжөрлөнүп, тырмышып бара жатабыз. Буйруса, тарых деген чоң экен, 30 жыл бир күнгө дагы татыбайт. Эми ынтымак болсо, кыргызда алдыны көздөй армындайт. Жакшы адамдар келгенде, жалпы журт бизди кадырлайт. Мекенибиз өссө экен, буйруса, терең тамырлайт. Союз учурунда, туугандар, Кыргызстан жайлоосу менен таанылды. 30 жыл бою кыргызым шайлоосу менен таанылды. Ансыз дагы баарыңдын кетиргендей алыңды. Буйруса, октолгон ошол жыл болсун, токтолгон ошол жыл болсун. Башка элден кем калбай, кыргызым учкан куштай зыр койсун. Байкап турган тууганга айбаттуу жылдан болсун деп, каймактуу жылдан болсун деп тилек кылдым ичиммен. Айтайын дагы дилимден: жакшы күн дайым болсо экен, жүзүңө каның жиңирген. Анткени Бакайдын элиң байрактуу, ак балтаң элиң айбаттуу, коркконго коргон курдурган Кошойдун эли кайраттуу. Улуулукка умтулуп бололу, журтум, салмактуу. Жакшылык тегиз жуп болсун, жамандык журттан тыш болсун. Жаңы жылда буйрусаң, эй, жашоо, жаңы жашоо кут болсун. Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Амантай Кутманалиев жана Максат Кулуевдер болду. Кол чаап коюңуздар.